43 жылда санариптештирүү, фискалдаштыруу жана бажы салыктык реформалары сыяктуу жаңы демилгелери салыктык, бюджеттик саясаттын өнүгүүсүнө оң таасирин тийгизди. Ушунун натыйжасында бюджетке түшүүлөрдүн олуттуу өсүшү байкалууда. Тактап айтканда, 2021-жылдан 2023-жылга чейин салыктык кирешелер дээрлик эки эсеге өстү. Таможнябыз 3,5-4 эсеге жакын, налоговыйбыз 2,5-3 эсеге жакын кирешелерибизди көбөйтүп беришти. Бюджеттин кирешесинин өсүүсү жарандардын социалдык экономикалык абалын жакшыртуу боюнча саясатын ишке ашыруу үчүн негиз болуп калды. Бул багытта 2022-жылы бюджеттик чөйрөдө эмгек акынын өлчөмү масштабтуу көбөйтүлдү, пенсиялар жана жөлөк пулдар сезилерлик жогорулатылды. Мындан тышкары, экономикага багытталган каражаттардын көлөмү өстү. Я хочу.